Аа ол жаңбырдын астына калып кетүүбүз мүмкүн. Тез. 2016 жыл ушундай жылда жүр каяк азыр. Июль ма, июнь ба? Булай эмне? Тезерскада сен агашыбыздын ауыл каласында жүрмөсүз. Кыдыкка Тараздан. Жамбыл облусу Тараз каласы деси. Жаңбырдын жаап кетүү каупу 99%. Биз бирок көрүштүк. Энди видеону өзүм алайын ба, керейбиз. Мына өзүң оператор болсой. Чырамай калды да сыга. Сүрөттө бар го. Сүрөттө бар го мага. Тезерс калас. Шет жактары эн. Э. Сен тараптары. Жамбыр жаап атыр. Каштык. Каштык. Жамбыр жаап баштады. Жамбыр жаап баштады. Жамбыр жаап, асман бутту болуп тур. Жигер. Азырга барайык, азыр табудамыз. Үстүбүздүн баары малмандай болоюн деп атыр. Жайлап. Мінекей. Жаңбыр жауып. Аспан. Аспан бұлтты болып тұр. Ой, жолдан адастық нүркен екеміз. Міне мен шалбарым су болды. Соткан абайласын. Камера. Осы видео аяқталып, давайте.